17 апрелге карата коронавирус илдетин жуктуруп алган жаңы 23 учур катталды. Алардын көпчүлүгү, тактап айтканда 14-ү Бишкек шаарында, ал эми Чүй областында 1, Ысык Көлдө 2, Ош областында 4 болсо, Ош шаарында 2 учур. Муну менен жаңы типтеги вируска кабылгандардын саны 489га жетти. Бир сутка ичинде COVID-19 илдетине кабылгандардын 12си медицина кызматкерлери. Жалпы ушу башынан баштап 489 учурга жетти. Жалал Абад областында 93, Ош областында 135, Ош шаарында 73, Чүй областында 28, Бишкек шаарында 102, Баткен областында 5, Нарын областында 45 учурга жетти, Ысык Көл областында 8. Бир сутка ичинде ушу коронавирус жуктуруп алган медицина мекемелердин кызматкерлеринин арасында 12 учур катталып турду. Бишкек шаарында 7, Ош областында 4, Ош шаарында 1. Бул медицина мекемелеринен кызматкерлеринин арасында чыгып аткандардын ичинде 30-38 дарыгер жугузуп алгандыгын айтып атабыз. 46сы ошо орто билимдүү биздин кызматкерлер. Мындан тышкары ошол медицина мекеме уюмдарында иштеп аткан дагы 18 ар түрдө кызмат кылган 18 биздин адистерибиз бар. Жалпы катталган учурлардын ичинен 266сы аял кишилер, 223 эркек. Жаңы учурлардын ичинде 15 аял жана 8 эркек болуп атат. Мына медицина кызматкерлеринен ушу келип жанакындай карап көрүп атабыз. Арасында ушу контакт болгондору бар, бири-бири менен контакт болуп аткандары бар. Мындан тышкары жанакындай контакт болгон адамдардын арасында кызмат кылып жүрүшөт. Лабораторияда иштегендерибиз бар. Жалпысынан ушу 38 дарыгерибиз бүгүн дарыланып аткан учур болуп жатат. Учурда жаңы типтеги вирустан дарыланып стационарда жаткандардын 13-үнүн абалы оор деп бааланса, 4 киши жандандыруу бөлүмүндө. Ал эми лабораториялык текшерүү жүргүзүү улантылууда. Келип түшкөн үлгүлөрдүн саны 31 миңге чукулдаса, анын дээрлик көпчүлүгү, тактап айтканда 29 миңден ашыгы текшерилген. Күнүгө 1,5-2 миңге чукул үлгү текшерүүдөн өтүп жатыптыр. Коронавируска кабылгандар менен байланышта болгондордун саны 7,5 миңден ашат. Учурда 857 адам обсервацияда. Ошол эле убакта обсерваторлордо кошумча орундар даярбы деген суроо да курч турат. Себеби жакынкы бир жумада илдеттин эң күчөгөн мезгили катталат деп божомолдонууда. Прогноздорду да карап туруп атабыз. Ошо айтылгандай ошо апрелдин 20-24-төрүндө да биз эң бийик деңгээлин күтүп атабыз. Ушундай болуп калышы мүмкүн деп. Ошон үчүн буга карата даярдыктар дагы ошо каралган. Обсерваторлордо кошумча жанакындай орундар бар чектелген. Атайын ошого түзүлгөн жанакындай перечень бар. Буга жараша МЧС тарабынан дагы бир топ камдануу иштери бар. Кошумча койкалардын баары ачылып, жетиштүү санда даярдалат деп ойлойм. Ошол эле убакта коронавируска кабылган милиция кызматкеринин абалы кандай деген да суроо берилген. Жетекчинин айтымында, анын илдети жеңил түрүндө өтүп, вирустун оор белгилери байкалган жок. Эске салсак, Саламаттыкты сактоо министрлигинин ыкчам медициналык штабында нөөмөттө турган тартип сакчысы COVID-19 илдетин жугузуп алганы белгилүү болгон. Аны менен байланышта болгон 90 киши карантинге алынып, чогуу иштеген 200дөй милиция кызматкери текшерүүдөн өтүп жатыптыр. Ошондой эле учурда мобилдик топтордо иштеген медицина кызматкерлерине ПЧР анализ, тактап айтканда, алар полимераздык чынжыруу реакция жасоочу тесттер аркылуу өтпөй жатканы да айтылган. Ыкчам топто иштеген медиктер үй бүлөлөрүнүн саламаттыгынан кооптонуп жатканын билдиришкен. Бул маселе чечилип туруп атат. Бүгүнкү күндө биздин запаста ушу жетиштүү тест системалар бар. Бүгүнкү күндөн дагы шарттуу түрдө, пландуу түрдө бул ишке дагы киришип атабыз. Тийиштүү категориялар өзгөчө медицина кызматкерлеринин баары убагында текшерүүгө алынат.
Ошол эле убакта коронавирус илдетине кабылгандар өзүнүн эсебинен дарыланабы деген да суроо берилген. Саламаттыкты сактоо министринин орун басарынын айтымында алардын баары мамлекеттин эсебинен жүргүзүлүүдө. Ошондой эле буга чейин COVID-19 илдетин жуктуруп алган үчүн ар кандай кысымга кабылган дарыгерлерди шыктандыруу үчүн кандайдыр бир психологиялык жардамдар көрсөтүлүп жатабы деген да суроо коюлган. Эске салсак, буга чейин Ош шаарындагы инфекциялык оорукананын кызматкерлери кайрылууда жасашкан. Анда аларды умрадан келгендердин ажы тоюна барып коронавирус жугузуп алды деген маалымат нааразы кылган болчу. Себеби алар Бириккен Араб Эмирлигинен келгендерди каттоого алган алгачкы дарыгерлер болушкан. Я бы не сказал, что была явная стигма или же в этом плане. Здесь наши медицинские работники достойно выполняют свои функции. И где были случаи, когда необходимость была и психологической помощи, и психологической поддержки, эта работа проведена. На сегодня таких острых запросов касательно стигмы или же проявления каких-то дискриминационных элементов пока я не имею. Ошондой эле өткөн суткада коронавирустан айыккан 23 бейтап айыгып ооруканадан чыгарылды. Сакайгандардын 7-өө Ош шаарынан болсо 9-у Бишкектен, калганы Жалал Абад областынан. Алардын кайталап алынган анализдери таза чыккан. Муну менен жалпысынан 114 адам жаңы типтеги вирусту жеңип, үйлөрүнө чыгарылды. Акмарал Сабатар, Самат Дөөлөтахунов, НТС.